Өлкөдө 31 августка чейин 60 өнөр жай ишканасы ачылат. Учурданын 25 ишке берилип, июлдун соңуна чейин дагы 5 кошулат. Мунун баары Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына каратып болууда. Ар бир облуста өнөр жай ишканалары курулуп, жергиликтүү бийлик көзөмөл кылууда. Өткөн жылы өлкөнүн өнөр жай тармагына 483 миллиард сомго өнөр жай товарлар өндүрүлүп, өсүү темпи 2-7% өстү. Көбүнесе желим, жыгач буюмдарын иштетүү, фармацевтика, тоо-кен, айыл чарба продукциясын иштетүү, текстиль тармактарында өнүгү болду. Былтыр осы өкмөт өнөр жай долбоорлорун ишке ашырууга жагымдуу шарт түзүп, бир топ маселелерди чечти.